Президентке караштуу инвестициялар боюнча улуттук агенттик тарабынан инвестициялар жөнүндө мыйзамдын жаңы редакциясынын долбоору сунушталды. Долбоор каражат сала тургандардын укуктук мамилелерин жөнгө салууга, мамлекеттин инвестициялык саясатынын принциптерин белгилөөгө багытталган. Тагыраагы инвесторлорду жана инвестицияларды коргоо, ошондой эле даттанууларды кароо механизмдери боюнча чоң өзгөртүүлөр киргизилген. Инвестициялар жөнүндө мыйзамдын колдонуудагы редакция 2003 жылдын 27 мартында кабыл алынган. Бир катар эл аралык талаптарга ылайык, ал мыйзамга өзгөртүүлөрдү киргизүү учур талабы болчу. Биздин агенттик эксперттер менен биргеликте мыйзамдын жаңы редакциясынын долбоорун иштеп чыкты. Анда каражат салчу тараптардын укуктук мамилелерин жөнгө салууга, мамлекеттин инвестициялык саясатынын принциптерин белгилөөгө багытталган олуттуу өзгөрүүлөр киргизилди. Ошондой эле инвесторлордун даттанууларын кароо тартиби боюнча механизмдер каралып чыкты. Мыйзамдын жаңы редакциясынын долбоору министрлер кабинетине караштуу инвестициялык кеңештин отурумунда тааныштырылды. Кеңештин мүчөлөрү жана отурумдун катышуучулары сунушталган долбоор боюнча өз ойлорун ортого салышты. Көпчүлүк белгилегендей, мындай мыйзам жана аны жаңылоо чындыгында зарыл. Себеби колдонуудагы редакция 2003 жыл эле кабыл алынган. Деген менен сунушталган долбоор дагы толуктоолорду талап кылат. Ооба, мыйзамды өзгөртүү учур талабы болуп турат. Бардыгы жакшы болгон бир өлкөнүн мисалы кылып алсак болот да. Мындан уялуунун эч кереги жок. Мисалы, мен бир катар инвестициялар жөнүндө башка өлкөлөрдүн мыйзамдарын карап чыкканда Өзбекстандыкы жакты. Сунушталып жаткан жаңы мыйзам долбоорун жазууга кайсы эксперттер тартылганын билбейм. Бирок кийин чогуу дагы отуруп, баарын кайрадан карап чыксак жакшы болот. Сунушталган долбоордо экономиканын өсүшүнө өбөлгө болгон механизмдер камтылат. Бул болсо өлкөдө инвестициялык климатты жакшыртып, бизнести өнүктүрүү үчүн жагымдуу шарттарды камсыз кылуу да абдан маанилүү. Инвестициялык кеңештин мүчөлөрү алардын сунуш пикирлери эске алынып, мыйзамдын жаңы редакциясынын долбоору жакшыртылат деген үмүттө. Национальное агентство инвестиций открыто диалогу с бизнес сообществом. Президентке караштуу инвестиция боюнча улуттук агенттик бизнес коомчулук менен ачык диалогко ар дайым даяр. Мыйзамдын жаңы редакциясынын ишкерлери менен биздин аянтчада биргеликте талкууласак жакшы болот. Бардык тарап менен сүйлөшүп, толуктоолор кирген соң гана долбоорду президенттин администрациясына жөнөтөбүз. Проект и только после этого, после согласия всех сторон будем вносить его в администрацию президента. Министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров жаңы жылдын алгачкы 100 күнүндө өлкөгө келген инвестициялардын көлөмүн токтоткон же азайта турган бардык мыйзамдар жокко чыгарылышы керек экендигин айтты. Жапаров ошондой эле келерки жылы экспорт менен алектенген ата мекендик ишкерлерди колдоо үчүн бардык чаралар көрүлөөрүн билдирди. Анын айтымында акыркы 2,5 жылдан бери өкмөт эң ири инвестордун ролун аткарып келет. Ошол себептен инвестициялык долбоорлорду өнүктүрүү зарыл. Давайте сделаем простые, понятные правила. Эрежелердин баары түшүнүктүү жана жөнөкөй болуш керек. Маселен, кошуна Өзбекстанды алалы. Жылына 7 миллиард доллар түз инвестициялар. Биз дагы ошондой ийгиликтүү модельдерди карап чыгышыбыз керек. Учурда бизнестин өнүгүүсүнө тоскоол болгон мурдагы эски эрежелердин баарын жокко чыгарып жатабыз. Бир сөз менен айтканда, ашыкча документ чогултуу сыяктуу бюрократиялык тоскоолдуктар болбошу керек. Технических расчетов. Министрлер кабинетинин төрагасы кийинки жылдын июль айында Кыргызстанга көптөгөн бизнес чөйрөнүн өкүлдөрү келерин билдирди. Буга байланыштуу боло турган ири масштабтагы иш чарага инвестициялык кеңештин мүчөлөрү жогорку деңгээлде даярданышы керектиги айтылды. Эскерте кетсек, инвестициялар жөнүндө мыйзамдын жаңы редакциясы талкууланган инвестициялык кеңеш мамлекет менен бизнес коомчулуктун ортосунда натыйжалуу диалогду камсыз кылуу максатында түзүлгөн туруктуу консультациялык кеңеш берүүчү орган болуп саналат. Тандыр Бактыбеков, Мээримбек Жусупбек уулу, ЛТР, Бишкек.